Бюджеттик кызматкерлердин эмгек акысын жогорулатуу керек. Мындай демилгени Өнүгүү прогресс фракциясынын депутаты Рифат Асылбаева көтөрүүдө. Анын айтуусунда өкмөт тез арада медицина кызматкерлери менен мугалимдердин бааланасын көтөрүү маселесин карап чыгышы керек. Депутаттар ошондой бюджеттик кызматкерлердин орточо эмгек акысынын суммасы боюнча өкмөттүн маалыматы менен реалдык турмуш дал бербегенин алышты. Бүгүнкү материалда. Парламент комитеттери 2017 жылдын бюджетин бекитүүнү карап жатат. Экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин өткөн жумадагы отурумунда айлык акы маселеси каралган болчу. Анда депутат Гүлшат Асылбаевага шилтеме менен айрым маалымат каражаттары өлкөдө эң төмөнкү айлык 9000 сом экенине күмөнү бар деп жазышкан. Бул социалдык тармактарда кызуу талкуу жараткан. Депутат билдиргендей, ал жыйында оюн толук айтууга мүмкүнчүлүк болбой калган. Асылбаеванын айтуусунда минималдык киреше эсеби улуттук статистика комитети тарабынан белгиленип, жыл сайын бекитилет. Мекеменин маалыматында Бишкекте орточо эмгек акы 16527 сом, Таласта 10646 сом, Чоңалайда 12237 сом, Нарында 16366 сом, Балыкчы менен Караколдо 11000 сомдун айланасында деп көрсөтүлгөн. Токен тармагын кошпогондо сандар мындан төмөн, бирок эмгек акы 9000 сомдон жогору деп көрсөтүлгөнүн депутат билдирди. Я хотела сказать, что не верю данным Надстаткомитета. Мен улуттук статистика комитетинин маалыматтарына ишенбейм деп айткым келген. Себеби өлкөдө эмгек акы 9000 сомдон төмөн. Бирок улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча абал жакшыдай көрүнөт. Менин пикиримде эсептөө ыкмасы туура эмес. Анткени айлык боюнча реалдуу абалды көрсөтпөйт. Жөнөкөйлөштүрүп айтсам, сизде айлык 4000 сом болсо, дагы бирөөнүкү 5000 сом болсо, башка мекеме 20000 сом төлөсө, статистика комитети кантип орточо акы 9000 сом дейт. Бирок статистика комитети ушундай деп эсептеген. Ошентсе да Асылбаева сөздүн маанисин терең түшүнбөй жазып, маселени көтөргөн маалымат каражаттарына ыраазычылык билдирди. Анткени эмгек акынын аздыгы көптөн бери көкөйгө тийип келген жана ал акыры жарылып, ачык талкууга жем таштады. Маселени толук түшүнбөй талкуу кылгандарга эч нерсе эмес, бирок өкүнүчтүүсү маселени түшүнгөн, бир канча жылдан бери экономика министрлигинде иштеп келген адистин социалдык тармактарда жазылгандарга пикир билдирүүсү болду. 9000 сомдун айланасындагы талкууда экономика министрлигинин макроэкономикалык бөлүмүнүн башчысы Насирдин Шамшиев: "Ооба, депутаттар дайыма абалды түшүнүшпөйт. Бүгүнкү күндө минималдык айлык 1060 сом, жашоо минимуму болсо 5400 сом. Жакшысы, мындан ары депутат сөзүнө комментарий бербей эле койсо" деп жазган. Я не запуталась. Мен айтып коеюн, мен адашкан жокмун. Мен бюджет экономика темасын эң жакшы түшүнөм. Сиз мага ушул 3 терминди түшүндүрүп бериңизчи. Сиздин айткан сөзүңүз кызматыңызга компетенттүү эмес экениңизди билдирет. Ошондуктан мен бул кишинин кызмат ордуна ылайыктуулугун кароону сунуштайм. Экономика министрлигинде этика комиссиясы бар. Ошол маселени бүгүн жыйынтык бергенден кийин сөзсүз аны карайбыз. Албетте. Бул маселе боюнча менимче бул маселе Шамшиевич бизде макроэкономикалык башкарманын жетекчиси болуп иштейт. Киши көп жылдан бери тажрыйбалуу киши азыр өзүнө жооп берет деп ойлойм. Мен дагы бир жолу кечирим сурайм. Биринчиден, чындап келгенде, может быть, интернетте ошол сиздин айткан терминдериңизди может быть бурмалап бергендир. Гүлшат Асылбаеваны кесиптештери да колдоого алды. Айсулуу Мамашева билим берүү министринин орун басарынын буга чейин палата жыйынында мугалимдердин орточо айлык акысы 14000 сом деп жооп бергенин, бирок чындыгында андай эместигин айтып, ал маалымат кайдан алынганына кызыкты. Я задала за министру образования. Мен палатада сураганда билим берүү министринин орун басары мугалимдердин орточо айлыгы 14000 сом деп жооп берген. Кызыгы, бул маалыматтарды кайдан аласыздар? Анткени реалдуу турмушта бул сан 2 эселеп көбөйтүлгөн. Ким бар мугалимдердин орточо 14000 сом айлык акы алган? Депутаттын суроосуна келген өкмөт мүчөлөрү жооп бере алышкан жок. Эл өкүлү Акылбек Жапаров депутаттын сөзүнө комментарий берген аткаруу бийлигинин өкүлүнүн окуясынан кийин маселени өкмөт атайын жыйында карап, жыйынтык чыгарышы керек деди. Я рекомендую рассмотреть на заседании правительства. Экономика министрлигинин комиссиясы маселени карасын, ошондой эле өкмөттүк жыйында да каралышын сунуш кылам. Жумуш учурунда иштегендин ордуна социалдык тармакта отуруп, депутаттын айтканына мамлекеттик кызматкер комментарий бергени туура эмес.
Гүлшат Асылбаева келерки жылдын бюджетин карап жатканда бюджеттик мекемелерде иштегендердин, өзгөчө мугалимдер менен медицина кызматкерлеринин эмгек акысын көтөрүүнү сунуштады. Сейчас будет рассматриваться, утверждаться бюджет страны на 2017 год. Азыр 2017 жылдын бюджети каралып бекитилгени жатат. Мында айрым чыгашаларды кыскартып, чыгымдарды так жазуу керек. Мен ишенем, бюджетте айрым чыгымдарды азайтып, бюджетниктердин айлыгын көтөрүүгө каражат тапса болот. Белгилей кетсек, акыркы жолу мугалимдер менен медицина кызматкерлеринин эмгек акысы 2010 жылдан кийин көбөйгөн. Бурулай Пусурманкулова, Зарылбек Шермаматов, Руслан Сабатаров, Сентябрь.